Ассаламу алейкум урматтуу мекендештер мен субанов айбек Маназбекович, чүй обласының, чуй районының дөң қайлында қызматкердің үй бүлөсүндө туулгам Екі білімім бар Қырғыз Техникалық университеті жана Дипломатиялық Академияны магистратурасын қызыл дипломенен аяқтадым. үй бүлөлүүмүн төрт баланың атасымын азыркы учурда германия элчилигинде жергілікті қызматкер болып эмгектенем атам айтчу так бол таза бол намыскөй бол бирөөнүн эмгегин жебе деген сөзү менен жашап келем ата энем бизге жакшы тарбия берди мамлекетке коомго тийгизген эң чоң жардам бул мыйзамды сыйла кошунаңа коомго зыяныңды тийгизбе үй бүлөңдү бак балдарыңа жакшы тарбия бер жана жумушуңду мыкты так аткар деп принцип менен жашап келдим убакыттын өтүшү менен тажрыйба топтоп коомдук иштерге аралашып калдым Ақсақалдардың батасы менен жашоочулардын каалоосу менен ленин районын атынан бірінші әлдік құрылтайға делегат болып шайландым ошондон улам ленин районының көйгөйлөрү менен мен жақын таңышмын. Бұл бул шайлоого мурдагы шайлоолордон анып, таза өтөт деген үмүтүм чоң Анткені, кече эле президентибиз бизди талапкерлерди чогултуп шайлоо таза өтөөрүнө кепилдик берди мен бир дагы партиянын же кандайдыр бир уюмдун мүчөсү эмесмин жана болгон да эмесмин мен аксакалдардын батасы менен жана жашоочулардын каалоосу менен ушул шайлоого аттандым жогорку кеңеш бул мыйзам чыгаруучу орган мыйзам чыгарат жана ал мыйзамды көзөмөлдөйт депутаттардын бирден бир милдети элге адилеттүү сапаттуу элге иштеген мыйзамдарды чыгаруу менин программам жөнөкөй бул жалпы элдик тазалануу жан дүйнөнү тазалайлы коррупционерлерден тазаланалы жана касиеттүү жерибизди таштандылардан тазалайлы экинчи тарбия жана тартип тарбия үйдөн башталат баарыбыз бир тартипке келмейинче өлкөбүз өнүкпөйт үчүнчү жарандардын ден соолугуна жана коопсуздугуна кам көрүү акыркы учурларда больницаларда очередь көбөйүдө ар түрдүү оорулар көбөйүүдө аптекалар көбөйүүдө ошонун себеби эмнеде деп мен изилдеп көрдүм мен ойлоп көрсөм бул биздин ичип жеген тамак ашыбыздан деп ойлойм тамак аш коопсуздугун карап чыгышыбыз керек эмне үчүн чет өлкөлүктөр сексен токсон жашка чейин чыгып жакшынакай саякаттап жүрөт эмне үчүн биздин карыларыбыз алтымыш жетимиш жашта чыкпай келет ошондуктан тамак аш коопсуздугун карап чыгыш эмне жеп эмне ичип жүргөнүбүздүн баарын дары дармектерибиздин баарын қарап чыгышыбыз керек коопсуздук маселеси Біз 10 жыл 20 жыл пландап жашаганды үйрөнүшүбүз керек коопсуз мамлекетте коопсуз шаарда коопсуз аймақта жашаганды үйрөнүшүбүз керек төртүнчү курултай институтун бекемдөө мен ленин районунан курултайга делегат болып, көп иштерге аралашып қалдым. курултайдын делегаттары күнүгө элдин арасында жүрөт эл менен іштейд курултайдын делегаттары элдин үнін бийлик өкілдеріне жеткіліп тұрады. ошондуктан ата бабаларыбыздан келаткан салтыбызды олап курултай институтун бекемдеш керек бешинчи жоопкерчиликти күчөтүү Егерде кандайдыр бир жаран тартип бузса же коррупциялык иштерге аралашса биз кайра ошол жолго барбагандай кылып тартипке чакырышыбыз керек ынтымакты бекемдөө мен өзүмдүн мисалым айтып көрсөм ынтымак бар жерде ырыс бар деген кыргызда жакшы сөз бар башымдан өткөндү айтып берейин биздин Арчабеші бешик конушундагы кварталды 13 район афганистан деген сөздөр ә, ә, ээрчиген буга чейин азыркы учурда эң биринчи эң ынтымактуу кошуна болдук андан соң эң ынтымактуу квартал болдук акыркы биринчи елді курултайдын делегаттары ленин районунан эң ынтымактуу ленин районунун делегаттары болуп сөз ээрчиди акыркысы жаштарга татыктуу билим жана жаштарга келечекте татыктуу жумуш мен жаштар менен көп сүйлөшөм жаштардын чет өлкөгө кетип жатканынын бирден бир себеби жумушсуздук гана эмес мен алардан эмне үчүн кетип баратасыңар эмне үчүн кайра келбейм деп ойлоп жатасыңар деген суроого алар адилетсиздикти акыйкатсыздыкты жана ошондой эле адамдардын бири бирине болгон кылган мамилесин мисал келтирет ошондуктан биз өзүбүздү жана жаштарыбызды тарбиядан баштап жана өзүбүзгө бири бирибизге мамилебизди оңдосок мен ойлойм өлкөбүз өнүгөт деп урматтуу мекендештер мен атам таза болчу мен тазамын келечекте менин уулум да таза болот деген үмүттөмүн урматтуу мекендештер илгери апаларыбыз айтып койчу алты саның аман болсын балам деп ошонусу кандай менин номерим дагы алты тандооңуздарды туура тандаңыздар ассалому алейкум урматтуу шайлоочулар эки ә, жумадан эки ә, жума гана убакыт калды бизге бүгүнкү учурда бишкек шаарынан ленин районунан ә, бир мандаттуу округдан шайлоо жүрүп атат мен да кандидат катары катышып атам аты жөнүм бекназаров руслан кырк эки жаштамын бул жогорку кеңештик шайлоо эмне үчүн атам жогорку кеңеш өзү негизи конституция боюнча биздин конституция мыйзамдар боюнча бул мыйзам чыгаруучу орган жана өзүнүн ыйгарым укуктарынын негизинде көзөмөл жүргүзүүчү мыйзамдардын сакталышын контролдоочу орган болуп эсептелинет мындан сырткары жогорку Кенештің негизги баягы ыйгарым мұқтарының бири бул өкмөттүн өкмөттүн иштерин көзөмөлдөп андан сырткары сот болуы, прокуратура болобу кайсы орган болбосун алардын мыйзамды сакталышын камсыздоону көзөмөлдөөчү орган мындан сырткары баарыбыз белгилүү болгондой да мамлекеттик республикалык бюджеттин бөлүнүшүн анын аткарылышын көзөмөлдөөчү орган Мұндан сұртқары мамлекеттік органдардың баяндамаларын ұғат және аларға адлетті баға береді. мына ушул өңіттен қарағанда ә, жоғыр кеңешке баруға мен дағы татыктуумун есептедім, эсептедим мен басып өткен жолым, маң ұшында мүмкіншілік берет Бұға чейін ә, айыл өкметі болуп иштедим бишкек шарына свердлов районда замакин аким болуп Өкметтің аппаратында президенттің аппаратында иштедим кыргыз республикасынын тышкы иштер министрлигинде иштепмин япониядагы элчиликте иштедим мунун баардыгы топтогон тажрыйбам жогорку кеңешке барып ошол жерде адилеттүү мыйзамдарды Елдің керегине иштей турган мыйзамдарды жана элдин талабына жооп бере турган шартқа шартка туура келе турган мыйзамдарды кабыл алып ушул элге бир мамлекетке менин пайдам тийсе деген максатта баратабыз эмне үчүн мен мыйзамдар жөнүндө көп айтып калдым себеби ә, баардык мамлекетте болуп аткан иштердин баардыгы мыйзамдын алкагында жүргүзүлөт мыйзамдын негизинде чегинде жүргүзүлөт бизде ә, мен жөн эле мисал катары айтайын бүгүнкү күндөгү болуп аткан ә, салык ә, саясатындагы башаламан көрүнүштөр башаламан кабыл алынган мыйзамдар эмнеге алып келип атат десе эл менен бийликтин ортосундагы ажырымды алып келип атат бул эмнеден келип чыкты десе биздин жогорку кеңеште мыйзамдарды так билбеген же болбосо бир тажрыйбасы жок мамлекеттик кызматтарда адамдардын көпчүлүк барып калганынан ушундай болуп атат деп эсептейм эмнеге дегенде ооба биз салыктар көбөйсө экен мамлекеттин бюджети чоңойсо экен анан ошонун негизинде элдин социалдык көйгөйлөрү чечилет эле деген жакшы тилектерди аруу тилектерди коюп атабыз бирок карап көрүңүздөр салык саясатында кабыл мыйзамдарды біз қайсы жакты мысал кылабыз өнүккөн өлкөлөрдү европаны мысал кылып мынакей ал жакта ушундай салык төлөшөт экен ал жакта ушундай салык мыйзамдары бар экен деп алып келип атабыз бирок ошол эле учурда ал өнүккө мамлекеттерде ошол элден жыйнай турган салыкты салыкты кимдер төлөйт негизинен бул ишкерлер ә, төлөйт бул соодагерлер төлөйт жеке ишкерм бизнесмендер төлөйт мына ушулар төлөйт а біз ушулардын шарты ошол мамлекеттер менен бе? мамлекет ошол өнүккөн мамлекеттер түзіп берген шартты биздин ма, ә, мамлекет түзіп бердік бердикпи ұшыл ишкерлерге андан кейін салықты талап қылу атабызбы муну анализдебегендей сезилет мага ошол себептен мына ушул тармақта салык тармагындадагы эл менен мамлекеттин ортосундагы ажырым дагы ушундан деп ә, ә, сыртқары ә, Негізге ә, жогорку кеңестің депутатынын бұл бұл шайлоочулар менен тыгыз жана ашық иштешүүнү ә, біз өзүбүзгө мақсат кылып атабыз Емнеге десе бір бір мандаттуу округтан барып аткандан кейін, ә, тиешелүү бир округуң болып аткандан кейін ошол жердегі социалдык көйгөйлер болауы. ошол жердегі маселелер болауы бардығы бұл жогорку кеңестің контролунда тұрыс керек жана бұл оша жергілікті бийлик менен болауы же өкмөт менен болобу ошолордун алдына талапты жебір бир ошолордун укугун талашкан учурда аларга керектүү маселелерди талашкан учурда тиешелүү деңгээлде кое керек Мұн үчүн дагы баардыгыңыздарга бұл бул тажрыйба керек албетте анан иштин көзүн биле билишибиз керек деп ойлайым. ошол бул тарманан да алганда мен айтпадым, өзүм өмір таржымалымда Бұл кызматтардан өткөн үшін бул көйгөйлөр дагы мага алыс эмес мисалы үчүн бишкекти алалык бишкек быйылкы жылы бюджетин 18 миллиард беш жүз миң беш жүз миң тегерегиндеги бюджет менен кабыл алып эми ошонун миллиард жети жарым миллиард сомго чейинки каражат билим берүү тармагын камсыздоого кетет бир бюджети бул эмнени айгинелейт мен айыл өкмөт болуп турганда дагы муну бир нече жолу өкмөттүн алдында бір жолу өзүм да сунуш катары киргизген элем ар бир мамлекеттик орган өзүнүн балансында турган же өзүнүн тармагында турган чыгымдарды өзүнүн мойнуна алыш керек эле Мұна ошондо жанагындай жергиликтүү маанидеги маселелердин чечилишине каражат үнөмдөп калса болот мен азыр айткандай элестетиңиздер он сегиз миллиарддын жети жарым миллиарды эле билим берүү тармагына кетип атат ал кандай кетип атат десе ошол эле мектептердин садиктерди алабызбы башка соц объектилердин каржылоо ә, гана кетет алардын арендасы свети суусу жана башка деген сыяктуу анан жалпы алганда мына бишкек биз чоңоюп баратабыз жаңы конуштарда ә, бул шарттар түзүлгөн эмес жол маселеси бар канализация маселеси бар суу маселеси бар Тоқ мәселесі бар мыно мону маселелердин баардыгы ә, бүгүнкү күндө бүгүнкү күндө баягындай каражаттын жоқтығынан же аздығынан акырындык менен гана жылып атат мен ойлаймын ушул әрбір тармақ өзінің өзүнүн ә, жанагындай расходтарын өзінің чыгымдарын бөліп кеткен учурда жергілікті жергиликтүү жашоочулардын ә, мәселесін көйгөйүн чечүү жеңіл болмақ. Ақша көбірек артып қалмақ дегенім Ә, себеби бул біз борбор шаар болгондон кейін бишкек борбор шаар Бұл мамлекеттин көркі жүзі болгондон кейін. бұл жерде ошондой да шарттар түзүлбөй мисалы үчүн биз жаңы конуштарды азыр мына шайлоо менен кыдырып атабыз шайлоонун аркасы менен кээ бир жерге барсаң шаар эмес кээ бир айылдардан да жаман шарттары бар жолдору ошончолук начар болгон канализация бар элек башка нерсесин айтпайлы жок дегенде свет дагы жакшы тартыла элек дагы жерлер бар экен мындан сырткары баардыгыңыздарга белгилүү бул жер маселеси кызыл китеп ала албай жүргөндөр бар там салып алып анын документин ала албай чуркап жүргөндөр бар биздин президент өкмөт баш болуп бул талаптарды катуу койгону менен бирок негедир чечилиши кечеңдеп келет жада калса губернатор акимдер жумуштан алынып атат бирок эмнеден десе бул дагы бир e, себеби болсо керек ошо жергиликтүү e, депутаттын e, балким баягы тиешелүү тажрыйбасы жетишпегендиктенби же бир маани бербегендиктенби бі, e, баягы жакшы көзөмөл болбой атат деп эсептейбиз де ошон үчүн менин топтогон тажрыйбам менин алган бул иш тажрыйбам өмүр баяным мамлекеттик кызматтарда иштеп топтогон тажрыйбамдын баардыгы ушул элге арнасам ошол жерде бир жакшы бир жыйынтыктарды көрсөтсөм деген аруу тилек менен ушу шайлоого аттанып атам эгер менин ооба шайлоочулар менен жолуккан учурда биз айтып атабыз биз калп айтпайлы биздин жолубуз бар эле оңдоп бересиңерби суубуз бар эле тартып бересиңерби кум шакал төгүп бересиңерби деген да сөздөр айтылып атат биз жалган айтпадык мен калп айтпадым жеке өзүмө жооп берем биз айтып атабыз мыйзам чыгаруучу органга бараткандан кийин мен ошол жерге барып силерге тиешелүү жакшы иштей турган мыйзамдарды кабыл алып берейин ал эми социалдык маселеңерди жергиликтүү бюджет менен өкмөт жергиликтүү бийлик менен өкмөт менен біргелікте муну чечип бергенге күнү түнү иштеп берейин сиздер менен жакын болоюн кызматташабыз деген гана туура убаданы берип атам деп ойлойм жана ушуну сиздердин алдыңыздарга дагы убада катары берип кетем мына ошол себептен урматтуу шайлоочулар менин айткан сөздөрүм силерди ынандырган болсо мага добуш бериңиздер менин катар номерим он тогуз фамилиям бекназаров руслан ийгиликтерге бирге жетишели силерди урматтап ыраазычылык билдирем